Могу жаркын жактан көпүрөгө батпай, жолду каттап атат. Коктулардан суулар чогулуп, сел болуп келип, Балыкчы Каракол трассасынын 152, 153-километрлердеги көпүрөлөрдү толтуруп туруп, суу көпүрөнүн үстү менен, тактап айтканда, асфальттын үстү менен өтүп, жолдон өткөн машинелерге ыңгайсыз жаратып, ал жерде жарым сааттан бир саатка чейин ошо машинелер пробка болуп, токтоп турду. Балыкчы Баканбай Каракол автоунаа жолунун Алдын ала берилген маалыматтар боюнча, үч үйгө суу кирип, андан тышкары ошол жерде дыйкан чарбанын үлүш жерлериндеги бактарды, чөп чабыштарды суу каптап, ошо быйылкы ошо чөп алган түшүмү жараксыз абалга келди. Андан тышкары айылга келүүчү, сугат суу келүүчү чоң чоң арыктарды кыян алып кетип, ошо ремонтко муктаж. Күйүлүп эле калыптыр, түшүп эле калыптыр.